Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим. Биз бүгүн кандай мамлекетте жашап жатабыз? Кыргызстан кандай мамлекет? Кыргызстанда 6,5 миллиондон ашык калкыбыз бар. Анын ичинен 2 миллион 300 миңи балдар, 700 миң пенсионер карыялар, 200 миң майыптыгы бар жарандар, 800 миң жумушсуздар, 1 миллион мигранттар, 200 миң аймактык административдик статус жок жерлерде жашаган, үйлөрүнүн документи жок жарандар, 1 миллион калкыбыз конституциялык шайлоого жана шайлоонууга укугудан ажыраган жарандар, 2 миллионго жакын жакыр жашаган мекендештерибиз, 4 миллиард 165 миллион доллар сырткы карызыбыз, 500 миллионго жакын долларга жакын ички карызыбыз. Бул карыздар биздин ВВПнын ички дүң продукциянын 68%-ын түзөт. Эгерде бул пайыздык көрсөткүч 70%-дан ашкан болсо, анда бул карыздарды камсыздоо, башкаруу кыйын болуп калат. Урматтуу мекендештер, бул Кыргызстандын ички көйгөйлөрү. Бүгүнкү күндө Кыргызстанды сырткы мындан кем эмес көйгөйлөр каптап турган учуру. Урматтуу кыргыз элим, биз ушундай мамлекетте жашайбыз дедик беле? Ушундай өлкөнү эңседик беле? Урпактарыбызга ушундай келечекти калтырабыз дедик беле? Урматтуу мекендештер, мына жогоруда мен айткан көйгөйлөрдү чечүүгө багытталган Багыт саясий партиясынын атайын программасы бар. Бул программаны биз сиздер менен бирдикте гана ишке ашыра алабыз. Эгерде сиздер бизге ишенич көрсөтүп, 28 ноябрда Багыт саясий партиясына добуш берсеңиздер, биз ушул программаны ишке ашырганга мүмкүнчүлүк түзүп бересиңер. Урматтуу мекендештер, Багыт саясий партиясынын номери 7, менин жеке номерим 2, Кыргызстандын келечегин бирге түзөбүз.